Ассалому алейкум, Асанов каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулар, кандайсыздар? Бүгүн буюрса дагы жумушка чыктык. 14 июнь күнгө суббота болуп калды, саат 12 болуп калды. Буюрса, биринчи заказды алдык. Жүк бешип атат үйдүн жанынан эле. Туугандар. Бул биринчи заказыбызды могу Татан базар жака алып барат экенмин. Алматинка, Энесай жактан. Буюрса, саат почти 12 болуп калды. Жумушту баштадык. Так, линияга чыкканыма где-то бир сааттай заказ күттүм. Бир сааттарда анан заказ түштү да. Ошол, буюрса, биринчи заказды алдык анда. Жүктөшүп атат, туугандар. Мондай швеянын урлондору болду биринчи заказга. Бул заказды бердик. Ровно жарым саат убактыбыз кетиптир. 618 сом. Так, оценка койбойбуз. Так, 4 километр жүрүп келиптирбиз. 4 километрге 618 сом. Дальше анда экинчи заказды күтөбүз, туугандар. Так, Татан базарга жака жакынбыз. Татан жака жакындайлычы. Татандан болчу эле да. Түз айдасак, Татанга барып калабыз азыр. Бияктан бир тааныш коллега байкебиз. Бул жактан дагы бир байке. Коллегалар менен жолугуп калдык. Келсем, бул байке заказ күтүп отурган экен. Бул байке экен. Сүйлөшүп отурабыз анан. Ушундай брендтерди көрсөк, токтоп, учурашмай, бош болсок, сүйлөшүп отурабыз заказ күтүп. Туугандар, эгерде сиздер Кыргызстанда туруп, могу Яндексте иштейм десеңиздер, грузовойдобу, легковойдобу, кайсы тарифте иштейм десеңиздер, мен сиздерге анда могу Эксперт таксопаркын сунуштап кетмекчимин. Эксперт таксопаркы бул могу комиссия алган боюнча мындай өзүңөр каалагандай кылып кое алсаңар болот да. Анткени мунун комиссияларын айта кетейин, условияларынчы. Каждый заказдан 4 сомдон ала турган кылып алсаңар болот, же болбосо күнүнө 55 сомдон кылып ала алсаңар, кое алсаңыздар болот, туугандар. Же болбосо каждый заказдан 2%-тен ала турган кылып койсоңуздар болот. Ушундай 3 мүмкүнчүлүк каралган бул Эксперт таксопаркында. Ошол кайсынысы сиздерге оң келсе, тандасаңыздар болот. Ошондой эле техподдержка 24 саат 7 күн болот. Акча чечүү маселеси эч кандай көйгөйсүз. Поддержка чаласыңар, менде балансымда мынча сом бар, мен могу М-банкка могу номерге которуп коелу десеңер, сразу которуп коет. Ошондой эле «Приведи друга» деген бонусу бар. Ада деген силер биринчи кошулуп иштейсиңер, ошон андан кийин силердин аркаңардан бир адамды кошсоңуздар, силерге 1000 сом балансыңарга салып берет, туугандар. Ошентип эле где-то бир 5 досуңарды кошсоңор, 5000 сом иштеп алат экенсиңер. Ошол, туугандар, кошулгула, чогуу иштешебиз. Мен өзүм ушул Эксперт таксопаркта иштеп атам. Билесиңер, Экспертте жолукканча мындай Экспертте чогуу иштешебиз. Келгиле. Туугандар, айткандай эле Татандан заказ алдым. 12ден 40 мүнөт өттү. 10 мүнөттөн кийин заказ бериптир да. Буюрса, жакшы. Татанга кирели да, заказ алалы. 49 минутка 800 сом ушундай көрсөттү да. Ай, рахмат. Алла ыраазы болсун. Ошол анда экинчи заказды алалы дагы жеткирип берели тетиги магистраль Советский жака экен. Советский болуп калып беле. Жок, Манас, Чыңгыз Айтматов жака экен. Торговый центр Аларча жакта этажкалар курулуп аткан. Ошол жакка барат экенбиз. Так, 49 минутка мынакей 812 сом дейт. Көрсөт. Бүгүн суббота, пробка жок, бат эле барабыз го дейм. Көрөсүз, а? Бат эле барабыз дегенде пробкаларга попал болуп калчу элем. Эмне эле пробка эле кылышып атат? Анан бери анан сайыш эле. Так, товарды жүктөп алдык. 1 минут платный ожидание кошулуптур. Так, со мной вежливый деп 5 жылдыз басып коеюнчу. Жакшы эже экен. Аябай сылык сүйлөп, где-то бир 70-80 сомдон лишний которду. Если что, кичине балыктын кошулуп калса, ошого же болбосо бат эле түшүрсө, анда өзүңө деп. 42 мүнөт көрсөтүп атат. Кеттик анда, туугандар, алып барып берели экинчи заказды. Татан базардабыз, Татан. Ичи ушундай бардак экен. Бул жакты бир снос кылып туруп кайра салыш керек экен да. Илгерки эле боюнча экен. Түшүрүп бердик буну. Булар кечке чыгып, платный менен 929 сом кетип, бул 900 сом берген болчу. Ошо кирген заездке 30 сом кошуп, общий 900 сом берген. Кайра 60 сом жетпей калды го. Эми чалып 60 сом сурабай эле коеюн да, уят го. Так, дальше анда үчүнчү заказды күтөлү. Так, магистраль жака чыгалы дагы, кайсы жака барсак? Орто Сай жака баралычы. Ал жака чейин заказ берип калса жакшы. Так, Жаштар кварталы же ушундай экен чыгып. Жукеев, Будовкинода отурам. Так, магистральдан кайрылып коюп, могул жер көлөкө экен, ушул жерде токтой калдым. Саат 2ден 17 мүнөт өттү. Заказ күтөлүчү, берип калар. Биякта төшөк менен жастык даяр. Ох, жатып туралычы. Заказ бер. Жок, заказ жок. Ой, күттүрүп күттүрүп эл кузов менен берип атат заказ. 19 мүнөттө таштайсың дейт. 653 сомго. Балхашский переулок 17 дейт. Ой, турайлы эми. Жатып, кечке жатып эмне кылсам, дагы ылдыйласамбы дейдим эле. Амейда тет жерден алат экенбиз, кайрмай калып кетет экенбиз. Кеттик, эмне болсо да иштейли. Саат почти 3 болуп калыптыр. Бир сааттын тегери заказ күттүм го. Кеттик анда. Заказ барады. Коэффициент күйүп атат. 120дан 360 сомго чейин. Эл кузов менен заказ түштү эми. Баралычы, эмне жүктөйт. Туугандар, Москвада мекендештер, эгерде силерге документ жагынан жардам керек болуп жатса, анда могу номерлерге кайрылсаңыздар, ишеничтүү бүт документтерди жасап берет. Регистрациядан башка, туугандар. Азыр эми регистрация проблема болуп атпайбы, ошон үчүн аны жасабайт. Регистрациядан башка документтердин баарына гарантия. Трудовой договор, СНИЛС, ИНН, ошондой эле больницага бекер көрүнөм десеңиздер, полисти жасап берет кичинекей жаш балдарга жана взрослыйларга. Ошол, туугандар, кайрылгыла ушул номерлерге, өзүңүзгө караштуу, ишеничтүү. Өзүм гарантия берем, өзүм жооп берем, туугандар. Кайрылсаңыздар болот. Ошол трудовой договор, СНИЛС, ИНН, перевод, паспорт, ишиңизге ушуга окшогон эмне документтер, регистрациядан башка эмне документтер болсо, баардыгын жасап жардам берет, туугандар. Ошол номерлерге кайрылгыла, жазгыла, ишеничтүү, туугандар. Үчүнчү заказыбыз 717 сом болду. Так, көчүрүп келдик. Өзүнүн балдары бар экен. Так, алар ташыды. Мен да кичине жардам берип койдум. Так, 717 болду эле, 750 сом берди байкебиз. Дальше заказ күтөлү анда. Орто Сайдабыз, Орто Сай. Канча иштеп койдук? Үч заказ менен 1933 сом дейт. Кечээ күнү көрүп атасыңар да, 13-июнь күнү 6830, 63 сом иштедим. Кечээ нормальный болду заказ. Канча заказ кылыптырмын? Сегиз заказ. Охо, акыркы заказ, могул заказ жакшы болду да, почти 2,5 миңдик. Село Ленинскийден тоже жанагы жаштар кварталына алып келгем. Так, дальше заказ күтөлү анда. Саат 3төн 37 мүнөт өттү. Так, көлөкөгө келип туруп алдым. Машинаны карагыла, эже экен за рулем. Тетиги ого спринтердин лопатасына бамперин тийгизип алды да, уруп атыпчы. Негизи түз эле жолго чыгып келет. Эгер азыр могу кыз эже мындай карап карап эле кетип калды да, эми өзүнүн күнөөсүн билип элечи. Азыр ушунун ордуна бир башка эркек болгондочу: «Сен эмнеге коесуң машинаны бул жерге, эмнеге лопатаңды түшүрүп коесуң, антесиң мынтесиң?» — деп түшүп алып, бир сыйра сөгүнүп сагынып бурушмак го дейм да. Бул эже отурган жеринен «Эмне болду?» деп сурады байкеден. Кайсы эме, кайсы жерим эмне болуптур деп сурады окшойт. Тиги байке бампер тиги мындай деди. Эже түшүп карады дагы, айдап алып кетип калды. Молодец. Бирок эми могул жер түз эле жол болчу, очень сильно коркту окшойт, тийгизип алды бир бамперин. А так башка эркек болгондо могу спринтерди күнөөлөп, «Сен бул жерге эмне турдуң, антиң минтиң» деп ыз кылмак. Ушул эжеге дагы баа берип койдум да. Өзүнүн күнөөсүн билип эле, сезип эле кетип калды акыры эле. Заказ Л кузов менен, ой, 43 минутага келип атат. Так, безналичный оплата экен. Көрөлүчү, каяка барат экенбиз 43 минутка. Нормально. Эй, Ош базар жака барат экенбиз. Эл кузов менен берип атат бүгүн заказдар. Кеттик анда, төртүнчү заказга баралы. Так, тиги каяктан берген, бирок алыстан берди да. Ат менен кылып айтпаш керек бирок бир чалып сурап коеюнчу, эмне саласыздар деп. Бул заказга чалып сурадым, «Эмне жүктөйбүз, эже?» дедим. Эже экен десем, холодильник дейт. Узуну канча десем, 1,5 метрдей эле дейт. А, все, анда батат, баратам, эже, мени күтүп туруңуз дедим. «Макул, күтүп турайын сени», — деди. Кеттик анда, эжебизди күттүрбөстөн барып калалы. Так, төртүнчү заказыбыз ушул холодильник болду. Алып келип бердик. Пропустить. 874 сом. Баткен базары жакка жакынбыз. Ушул жака барып туралы эми, а? Ушул жактан заказ берет болуш керек. Саат 4төн 35 мүнөт. Курсак тоюш керек болот, курсак ачып кетти го. Майка чыгып, могул жактарда туралычы. Ошол жактарда самсылардын мекени го. Ошол жака барып самсы жейли. Дагы деле Баткен базар жакта отурам. Могул жерден чай ичип чыктым. Расход бүгүнкү. Так, компот 1 литр 100 сом экен, шашлык окорочка 250 сом, жарымдан 25 сом. Жалпы 413 сом дейт. Кызмат акысы 38 сом экен. Ошол, туугандар, 413 сомго чай ичтик. Обед. Линия чыгып койдум. Заказ бере элек. 5тен 39 мүнөт калыптыр. Могул жак күн болуп атат, бир көлөкө жерге барып отуруш керек болуп атат. Салкын жерге барып отуралы. Калыга Киева Токтогулова деп отурам. Могу торговый центр «Весна». Заказ жок дагы деле. Саат 6:30 болуп калды. Эмне кылабыз? Үйгө кетебизби? Уже тажай баштадым го. Суббота күнкүгө болгон жумуш, туугандар. Суббота көп жерге выходной да. Суббота, воскресенье и понедельник дагы көп базарлар иштебейт, ошон үчүн суббота, воскресенье, понедельник жумуш слабый болот экен. Менин байкашым боюнча, туугандар. Ошол дагы кичине отуралычы. Уже желание жок. Домой басып коюп кете берет окшойм. Мына жерде лаба батат, лаба. Эмне көрүнбөй калды? Туугандар, мен үйдө карай домойду бастым. Че-то заказ бербей койду. Саат 6дан 47 мүнөт өттү. Заказды күтө күтө уже болбой калдым. Чыдамым калбай калды. Сабырым түгөндү уже. Домой басып койдум, заказ берсе берди, бербесе жок, ошо менен болду. Эртең чыгам. Так, бүгүн канча иштептирбиз? Бүгүнкү жумуш төрт заказ менен 2702 сом иштептирбиз. Ушул жагына деле шүгүр. Так, 30 км жүрүптүрбүз. Домой басып койдум, заказ берсе жакшы болот эле. Так, үйгө чейин 9,5 километр, 22 минута дейт. Бара берейинчи. Могу магазинден бир суу алайынчы, жаман суусап да кеттим. Ошо менен үйгө кетип калабыз. Бир кыз көрдүм Токмоктун базарынан, бирге жүргөн көп кыздардын катарынан. Канча жигит өмүрдөн өтөр экен, кайгы тартып ал кыздын азабынан. Капкара эле каштары, тал эле чачтары, кызыктырат адамдын ал кылыктанып басканы. Кыял чырмабар күнүң ай, кыйын болду таңдын атмагы. Күмүш эле иймеги, гүлдү көйнөк кийгени, жалт караган карегинен жаралансам билбеди. Кимден сурайм, ким болот, ай, ким болду экен анын сүйгени? Ал сулуу перибиден басканынан, түшкөндөй ала тоомдун асманынан. Кандай жигит алдынан тосор экен балыкчынын ызгардуу шамалынан? Аттаган ат 5 эле, анда саат 5 эле. Жөн жай сурап болгучаң, ал жөнөп кетти тез эле. Жомоктогу перизат, эй, жолуккан кыз ошол өзү эле. Жолукту экен ал неге базарда эле, жолдо эле. Байкең амансызбы деп, ал мага башын ийкеп койду эле. Көп адамдын ичинен көз тийбесе ага бул деле. Балким ал 18 курагында калар бекен көп жигиттин убалына. Жолун тосуп жүрөмүн мен ошол бойдон, жол издеген жолоочу сыягында. Ак бетинин кызылын, алат башынын эндиги, оймок сымал оозу бар жеңош тараптан келдиби? Токтоо мүнөз сыпайы же Токтогулдан келген периби? Көйкөлгөнүн карасам, ал көлгөң окшош пейили, бирде Баткен, бирде Чүй же бирде Талас жериби? Ким болсо даңал болсун, эй, ой, апа кемдин болсун келини. Туугандар, ошентип үй жакка дагы жакындап калдым. Домой басып койгом, так, заказ берген жок. Ошо менен Яндексти өчүрүп салдым. Ошол бул видеону да чыгарып кое берейин, жумуш жок күндү да чыгарайын да, туугандар. 2700 сом иштедик. Бул эме, азыркы маалга жумуш жок деп эсептегенде да, а так кышында жумуш өлө сонун болуп атат дегенде 2700 иштейбиз го дейм. Заказ түштүбү, жигер? Ордунан жылды, заказ түштү окшойт. Бүгүн үйгө барып эс алалычы. Кечээ кеч бардым эле, бүгүн эртерээк барайын үйгө. Ошол, туугандар, бир күн жумуш бар, бир күн жумуш жок, ошондой да. Ошондуктан жумуш жок күндү дагы чыгарып коеюн. Ошол анда, видеонун аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат силерге. Туугандар, каналга катталып, лайктан басып койгула. Подписаться боло элек болсоңуз, подписаться кнопкасын басып коюңуз, лайктан басып, комментарийден жазып койгула, туугандар. Мага ошол эле керек, башка эч нерсе керек жок, туугандар. Ошол, баарыңарга салам алейкум анда.